Акбура дарыясынын жээгинен 1300 чарчы метр аянт жеке менчикке, ал эми 1900 чарчы метр тилке ижарага берилип кеткен. Ош шаардык прокуратурасы бул аймак суу коргуна киргендиктен мыйзамсыз берилген деп таанып, фактынын негизинде Ош шаарынын мэриясынын мамкаттоо башкармалыгынын жана шаар куруу архитектура боюнча Ош шаардык башкы башкармалыгынын жооптуу кызматкерлерине карата кылмыш ишин козгоду. Бул боюнча архитектура мекемесине кайрылса, комментарий берүүдөн баш тартышты. Ал эми мэрия өкүлдөрү болсо, баары мыйзамдуу болгонун айтышууда. Комиссия түзүлгөн, комиссиянын курамына ушул Ош шаарынын архитектура, экотехинспекция, госрегистр, прокуратура кызматкерлерден 15 адам турган комиссия иш алып барган. Бул комиссия ошол биздин Озгур айылдан баштап Абуран дарыясынын 2 метрге чейин издеп келген. Азыр 1000ге жакын объекттерди эмне кылдык, аныктадык. Ошонун арасында Акбуранын боюндагы ушу 50 метр суу коргу зонасындагы жайгашкан курулуштарды, жеке менчик үйлөрдү качан эмне себептен берилип кеткен, ушу биз бирге прокуратураны деме кылганбыз, иш алып барганбыз. Эскерте кетсек, буга чейин да дал ушул аймак Жогорку кеңештин мурдакы депутатына мыйзамсыз менчикке берилип кеткени аныкталып, кийинчерээк шаар мэриясы сот аркылуу кайтарып алган болчу. Бирок былтыр жыл соңунда кайра эле жеке ишкерге берилип отурат. Айрым маалыматтарга караганда, ал жерге бизнесмен эс алуу жайларын ачмак экен. Бирок мэрия өкүлдөрү таптакыр башкача айтышууда. Госрегистр аркылуу биз госакт бергенде ошол убактылуу 5 жылга сервитут катары жалпы адамдар колдонуучу жай деп берилген. Ошондо бул киши биз Ош шаарынын бюджетине аренда акча төлөйт, одан тышкары дагы ошол жерди көрктөндүрүп жашылдандырат. Курулуш курганга уруксат берген эмеспиз. Ал эми Ош шаардык мамкаттоо башкармалыгынын кызматкерлери видео камерага айтылбаганы менен мэрия тарабынан буйрук келген үчүн суу коругунун аймагына мамлекеттик акт жасап бергенин моюна алышууда. Бизге Ош шаардык мэриясы тарабынан токтом келип түшкөн аткарууга. Ош шаар мэриясынын токтому негизинде Ош шаар мэриясынын атына тактап айтканда муниципалдык башкармалыгына биз госак жасап бергенбиз. Биз эми баягы мэриянын өзүнүн муниципалдык менчигинде турган жер каттары каттаганбыз да, ошол максатта каттаганбыз. Акбура жээгинин жеке менчикке берилүүсү боюнча токтом мэрия тарабынан 2017 жылдын декабрь айында чыккан. Көп өтпөй бул мыйзамсыз деп табылып, бул факты боюнча кызмат абалынан кыянаттык менен пайдалануу, кызмат абалынан аша чаап пайдаланып жер мыйзамдарын бузуу жана кызматтык жасалмачылык беренелеринин негизинде кылмыш иши козголуп, тергөө иштери жүрүүдө. Гүлжан Алтмышбаева, Бекжан Токтосунов, НТС Ош.